Ош границасынын аралыгында тазалоо иштери жолго. Йонун алдында. Жакына коюп койбодуңбу? Алып кетет, алып таштай кетет. Кандай болуп калды? Нормально экен. Жаңы эле жарым. Эми аны коркуп ким турат? Короче, мерден ким бар? Мереден ким бар? Эмнеден? Эме, жолдош, меренин немеси. Сен господинсиңби, кимсиң? Өмүрбек, айланайын. Өмүрбек мырза, ушу. Кеч күгүн болуп калды. Мына адамдарчы эптеп септепчи, может, канча миң адамчы, соодасынчы, кызала үйлөрүнө нан апарайын деп турат. Ушу кечке чейин жаппай турупчу, эртең же бир күн жаппайсыңар, 3 күндөн кийин жаппайсыңар, бул болбойт да, силерге адилеттик да. Кечирим сурайм, түрткөнүм үчүн кечирим сурайм. Аянбай иштеп, соляркага пул керек. Түшүнөсүңөрбү, солярка иштебесе каяктан анан болот? Силер келип алып түртө берсеңер, байкуштар кантип тирилик кылат анан? Келиңиз, алып коюңуз. Алып коюңуздар. Чирип кетти балам. Эжеке, алып коюңуз. Келиңиз, алып коюңуз. Жок, азыр алып коюңуз, эжеке. Келиңиз. Азыр алабыз, алабыз. Келиңиз. Чирип кетти да балам, жаман күйдүм. Сатып алайынчы шуну, мен эле турам. Алып коюңуз, эжеке. Элдин баары алып атат. Келиңиз, алыңыз. Алчы, ал, ал, ал. Жыйнап эме туруп тур, жаган ак пакеттен. Жок, ана ак пакеттен алып кел. Курткалар бир жын сүйенектер. Кроссовкалар, сапожкалар, ботинкалар. Торговый комплекс «Село», второй этаж, пятый подъезд. Торговый комплекс «Садка». Беш бар экен го. Эй, ичиге барбай да, сен аласың ошол жака. Алам да мен. Максат. Алла, жеке, жеке, жеке. Чыгар бияка, кетип. Чыгар эме бияка. Жок, чыгар. Болбойт. Али. Ой, эжеке. Эжеке. Сиздики? Кимдики анан? Мындай көбүнчө өзүнөн кийин аябай мусор калтырып кетет, коробкаларды оттоп таштаган бойдон кете берет да. Эжеке, келиңиз, салып коюңуз. Алам. Биякта буларды кетирген сайын улам улам эле келип туруп калышат да. Ооба, биз кеткен сайын кайра келип турат да. Буларга штрафтар болобу негизи? Негизи баягындай скоропортящийся продуктторго налогу изымать эте албайт да. Негизи мындай кийим кечек андай мындай болсо, налогу изымать этип, протокол түзүп, сотко өткөрүп берет да. Сот уже дальше карайт. Изымать этеби, штраф салабы, эки варианты бар да. Бир бияктан тазалап чыккандан кийин булар канчадан кийин кайра өз ордуна келип калышат? Бат эле, 10-15 мүнөттө эле келип калат болуш керек. Ошол убакытта өткөн сайын эле сиздер кайрадан буларга келип кетирип турат экенсиз да? Ооба, бирок бизде баягы райондо эки эле сотрудник бар да, именно стихийный торговля боюнча иштегенчи. Район чоң да, базар чоң, жетишпейбиз да. Мисалы үчүн, бүгүн биякты тазалап атсак, ылдыйкы көчөлөрдө чыгып кетет, ошондой да. Мунун баары сотрудниктер жетишпестиктен болот, э? Ооба. Биздер сотрудниктер менен өткөндөн кийин жолдор тазаланып, элдерди басууга тоскоол болгон жок. Азыркы незаконно кылган соодагерлер өз аты менен тазалашпайт. Адамдардын баскандарына тоскоол кылып, мыйзамсыз жолдор менен иштешип жатышат. Можно, пожалуйста, на секунду, вам удобно вот здесь ходить, проходить, либо мимо? Нет, конечно, неудобно, везде мусор, запах. Спасибо. Да, быстрее. Сейчас уберу. Одну минуту. Мужчина, я сказал, я уберу сейчас. Минут-то нету, сразу уберите. Ой, елки-палки, как я сразу все схвачу. Уберу, уберу сейчас. Ух. Не возмущайся, уберите. Я не Рассказывай будет. Астына мындай незаконный эмелерди чыгарып алган прилавоктордучу. Жаңы эле айтып барыпсың, Саламатсыздар. Мен жолдошум кызымды ала качып кетти да. Бул жактан элечи. Чоң эшикке чыгып сүйлөшүп туруш. Телефонго отурчу. Мен дайыма менин тачкам жүктөлөт. Телефонго. Саат 3төн кийин турат. Ошон үчүн систематически эч ким менен Системаны токтот ал, сен системаңды. Систематически эч Сен тачкалар системаңды турат. эмес дейм. Анан кийин менин тачкам эле жүктөлө берет. Ошону мен жүктөтүп атам, э? Сен жүктөтүп, кыздарым айтат, Канат качан көрсө мени кууп алган. Эч ким башка эч кимдин тачкасы жүктөлбөйт. Ошо кызың айтчы, ким жүктөп тур? Кызыңа сурачы, ким жүктөптүр? Канат. Мен дагы жолу айтып атам, дагы кызыңа ким жүктөптүр, ошону көрүп айтсынчы. Сен эмне мага? Бияка дагы меникин алып келесиң. Болду эми. Сен эмне, ичип алдың беле? Ичкен эмесмин мен. Соосуңбу? Ичпейм, сопсоомун. Сопсоосуң. Сопсоомун. Сен азыр наркологический диспансерге алып барам. Алып бар, бас, сопсоомун. Алып бар, бас деп. Точно. Азырчы текшер. Азыр текшер мына. Жок, а эмне баш ийбей атасыңар? Мен баш ийип атам, мен болгон. Мен сенде сода тачкасын ким алды? Мен алдымбы же мен алдырттымбы? Макул. Сөгүнгөндөн эле. Мен сөгүнбөйм, мен сөгүнгөн эмесмин. Сен милицияны коркуткандан кимсиң, сен айтсаң? Жинденгенде сөгүнүп алып билбей калат дейсиң. Э, жалган айтпагыла. Жерде эки Жалган. Болду, урушпагыла. Жазып берди, келсин. Урушпагыла, э. Жалган айтып. Өмүрбек бар болчу, мен Өмүрбек менен сүйлөшкөндө. Эми жок, эми баардыгы эле жүктөлүп атат, махабат, баардыгы эле жүктөлүп атат, баардыгы жүктөлүп атат. Азыр незаконный иш кылып атышат да, баардыгы тең. Азыр тартипти караш керек. Тартипти нормальный карагандан кийин баш ийиш керек тартипке. Закон чыккан, туп-туура. Махабат эже, Болду. 1500 сом салып. Ызылдаба. Жок, жалгыз сен тазаланып атасыңбы? Баардыгы. Азыр тынчып калды бир аз. Мына жаңы эле да барып үч адамга салып келип. Э, чынар. Жолобойм Ош базарына. Жактан болот атат, жакка. Ой, мен отурасыңар, билдим, ооба, машина менен отуруп атат ортодо. Отуруп атышат машина менен. Токтогул жактын баарын кубалап жүрөсүң. Сен кача качып кетчи, кетип кал деп айтпайсыңбы, үйрөтпөйсүңбү андай? Сен андай акылдуу экенсиң. Болду эми, ызылдашпагыла. Постоянно турат бул эжени. Башынан Канат, сен кылдың, Канат, сен кылдың, сен деп эмне мага кысыласың? Эмне, экөөң эмнеге урушуп атасыңар, э, буга? Эй, көзүмчө деле Канат дайым эле мени мынтип жүргөн анан. Мынтип Кантип жүрбөйт, жүрдүң мына? өтпөйт, Алып кел. айтып атат, азыр далилдеп атат. Анан? Алдырат. Анан ушака. Алып келип эмне болуп кетти? Азыр жүрөт го, точка деле. Боре, урушпагылачы, койчу. Ызылдашпай. Баардыгы эле. Давай, не подчинение менен автом кетти. Алып кел кагаз. Точка алып келе алчыз. Жок, ал турабыз азыр. Жакшы.